Ассалому алейкум! Бүгүн биз каржылык маселелерди, акча табуудагы сарсанааны жана келечекке болгон бүткүл коркунучту Жаратканга болгон бекем тобокел менен даарлайбыз. Азыр эмне иш кылып жатсаңыз да, бир азга тыным алыңыз, шашпаңыз. Денеңизди бош таштап, көзүңүздү акырын жумуңуз. Терең дем алып, ички бейпилдикке жана берекеге кадам таштаңыз. Денеңиздеги баардык чыңалууну сезиңиз. Ар бир мүчөңүзгө, ар бир булчуңузга эс алуу үчүн уруксат бериңиз. Эми мени менен бирге терең дем алыңыз. Ичиңизге таза аба менен бирге тынчтыкты, ишенимди жана молчулукту терең дем алып киргизиңиз. Ал эми демди кайра чыгарып жатканда, ичиңиздеги баардык коркунучту, тынчсызданууну жана чарчоону сыртка үйлөп, бошотуп жибериңиз. Дагы бир жолу терең дем алабыз. Ичиңизден мендин артымдан кайталаңыз. Мен акчага байланыштуу баардык коркууларды жана тынчсызданууларды кое берем. Аллах жалгыз ырыскы берүүчү. Аллах жалгыз ырыскы берүүчү. Ал мени эч качан кароосуз калтырбайт. Ал мени эч качан кароосуз калтырбайт. Куранда Аллах Таала: «Эгер шүгүр кылсаңар, мен силерге ырыскыңарды сөзсүз көбөйтүп берем», – деп убада кылган. Мен Аллахка азыркы баардык берекелерим үчүн чын жүрөктөн ыраазычылык билдирем. Мен Аллахка азыркы баардык береке неаматтарым үчүн чын жүрөктөн ыраазычылык билдирем. Кудай мен үчүн ар дайым эң жакшысын жана эң кайырлуусун каалайт. Кудай мен үчүн ар дайым эң жакшысын жана эң кайырлуусун каалайт. Жараткан үчүн эч нерсе кыйын эмес. Ал кун фаякун, бол десе, ал дароо болот. Жараткан үчүн эч нерсе кыйын эмес. Ал кун фаякун, бол десе, ал дароо болот. Мен үчүн мүмкүн эмес көрүнгөн нерселер Алланын бир эле ооз сөзү менен ишке ашат. Мен үчүн мүмкүн эмес болгон нерселер Алланын бир эле ооз сөзү менен ишке ашат. Аллах мага байлыкты жана молчулукту оңой, жеңил жол менен берет, иншаллах. Мен максаттарыма ишенимдүү кадам таштайм, анткени Аллах мени менен. Аллах менин жолумду ачат. Аллах менин ырыскымды көбөйтөт. Аллах менин ырыскымды көбөйтөт. Мен бай болом жана муктаждарга көбүрөөк жардам берем, кайрымдуулук кылам. Өзүмдү ишенимдүү, жаңы мүмкүнчүлүктөргө ачык адам катары сезем. Өзүмдү ишенимдүү, жаңы мүмкүнчүлүктөргө ачык адам катары сезем. Менин акылым байлыкка, берешендикке жана өсүп өнүгүүгө гана багытталган. Менин акылым байлыкка, берешендикке жана өсүп өнүгүүгө гана багытталган. Мен акча табуунун жаңы, таза жана адал жолдорун кабыл алам. Адал ырыскы мага жеңилдик менен келет. Мен таза байлыкты гана кабыл алам. Аллах жиберген ар бир берекени ыраазычылык менен тосуп алам. Ыраазы болгон сайын менин жашоомо дагы да көп жакшылыктар агылып келет. Ыраазы болгон сайын менин жашоомо дагы да көп жакшылыктар агылып келет. Акча менин жашоомо жакшы иштерди жасоо үчүн тынымсыз агып келет. Мен акча тууралуу баардык тынчсызданууну таптакыр унутам. Мен Акча тууралуу баардык тынчсызданууну таптакыр унутам. Жараткан менин ырыскымдын ээси. Мен ага толук тобокел кылам, андан гана үмүт кылам. Мен акчага байланыштуу баардык коркууларды жана тынчсызданууларды кое берем. Аллах жалгыз ырыскы берүүчү. Аллах жалгыз ырыскы берүүчү. Ал мени эч качан кароосуз калтырбайт. Ал мени эч качан кароосуз калтырбайт. Куранда Аллах Таала: «Эгер шүгүр кылсаңар, мен силерге ырыскыңарды сөзсүз көбөйтүп берем», – деп убада кылган. Мен Аллахка азыркы баардык берекелерим үчүн чын жүрөктөн ыраазычылык билдирем. Мен Аллахка азыркы баардык береке неаматтарым үчүн чын жүрөктөн ыраазычылык билдирем. Аллах мен үчүн ар дайым эң жакшысын жана эң кайырлуусун каалайт. Кудай мен үчүн ар дайым эң жакшысын жана эң кайырлуусун каалайт. Жараткан үчүн эч нерсе кыйын эмес. Ал «Кун фаякун», «Бол» десе, ал дароо болот. Жараткан үчүн эч нерсе кыйын эмес. Ал «Кун фаякун», «Бол» десе, ал дароо болот. Мен үчүн мүмкүн эмес көрүнгөн нерселер Алланын бир эле ооз сөзү менен ишке ашат. Мен үчүн мүмкүн эмес болгон нерселер Алланын бир эле ооз сөзү менен ишке ашат. Аллах мага байлыкты жана молчулукту оңой, жеңил жол менен берет, иншаллах. Мен максаттарыма ишенимдүү кадам таштайм, анткени Аллах мени менен. Аллах менин жолумду ачат. Аллах менин ырыскымды көбөйтөт. Аллах менин ырыскымды көбөйтөт. Мен бай болом жана муктаждарга көбүрөөк жардам берем, кайрымдуулук кылам. Өзүмдү ишенимдүү, жаңы мүмкүнчүлүктөргө ачык адам катары сезем. Өзүмдү ишенимдүү, жаңы мүмкүнчүлүктөргө ачык адам катары сезем. Менин акылым байлыкка, берешендикке жана өсүп өнүгүүгө гана багытталган. Менин акылым байлыкка, берешендикке жана өсүп өнүгүүгө гана багытталган. Мен акча табуунун жаңы, таза жана адал жолдорун кабыл алам. Адал ырыскы мага жеңилдик менен келет. Мен таза байлыкты гана кабыл алам. Аллах жиберген ар бир берекени ыраазычылык менен тосуп алам. Ыраазы болгон сайын менин жашоомо дагы да көп жакшылыктар агылып келет. Ыраазы болгон сайын менин жашоомо дагы да көп жакшылыктар агылып келет. Акча менин жашоомо жакшы иштерди жасоо үчүн тынымсыз агып келет. Мен акча тууралуу баардык тынчсызданууну таптакыр унутам. Мен акча тууралуу баардык тынчсызданууну таптакыр унутам. Жараткан менин ырыскымдын ээси. Мен ага толук тобокел кылам, андан гана үмүт кылам. Мен акчага байланыштуу баардык коркууларды жана тынчсызданууларды кое берем. Аллах жалгыз ырыскы берүүчү. Аллах жалгыз ырыскы берүүчү. Ал мени эч качан кароосуз калтырбайт. Ал мени эч качан кароосуз калтырбайт. Куранда Аллах Таала: «Эгер шүгүр кылсаңар, мен силерге ырыскыңарды сөзсүз көбөйтүп берем», – деп убада кылган. Мен Аллахка азыркы баардык берекелерим үчүн чын жүрөктөн ыраазычылык билдирем. Мен Аллахка азыркы баардык береке неаматтарым үчүн чын жүрөктөн ыраазычылык билдирем. Аллах мен үчүн ар дайым эң жакшысын жана эң кайырлуусун каалайт. Кудай мен үчүн ар дайым эң жакшысын жана эң кайырлуусун каалайт. Жараткан үчүн эч нерсе кыйын эмес. Ал кун фаякун, бол десе, ал дароо болот. Жараткан үчүн эч нерсе кыйын эмес. Ал кун фаякун, бол десе, ал дароо болот. Мен үчүн мүмкүн эмес көрүнгөн нерселер Алланын бир эле ооз сөзү менен ишке ашат. Мен үчүн мүмкүн эмес болгон нерселер Алланын бир эле ооз сөзү менен ишке ашат. Аллах мага байлыкты жана молчулукту оңой, жеңил жол менен берет, иншаллах. Мен максаттарыма ишенимдүү кадам таштайм, анткени Аллах мени менен. Аллах менин жолумду ачат. Аллах менин ырыскымды көбөйтөт. Аллах менин ырыскымды көбөйтөт. Мен бай болом жана муктаждарга көбүрөөк жардам берем, кайрымдуулук кылам. Өзүмдү ишенимдүү, жаңы мүмкүнчүлүктөргө ачык адам катары сезем. Өзүмдү ишенимдүү, жаңы мүмкүнчүлүктөргө ачык адам катары сезем. Менин акылым байлыкка, берешендикке жана өсүп өнүгүүгө гана багытталган. Менин акылым байлыкка, берешендикке жана өсүп өнүгүүгө гана багытталган. Мен акча табуунун жаңы, таза жана адал жолдорун кабыл алам. Адал ырыскы мага жеңилдик менен келет. Мен таза байлыкты гана кабыл алам. Аллах жиберген ар бир берекени ыраазычылык менен тосуп алам. Ыраазы болгон сайын менин жашоомо дагы да көп жакшылыктар агылып келет. Ыраазы болгон сайын менин жашоомо дагы да көп жакшылыктар агылып келет. Акча менин жашоомо жакшы иштерди жасоо үчүн тынымсыз агып келет. Мен акча тууралуу баардык тынчсызданууну таптакыр унутам. Мен акча тууралуу баардык тынчсызданууну таптакыр унутам. Жараткан менин ырыскымдын ээси. Мен ага толук тобокел кылам, андан гана үмүт кылам. Мен акчага байланыштуу баардык коркууларды жана тынчсызданууларды кое берем. Аллах жалгыз ырыскы берүүчү. Аллах жалгыз ырыскы берүүчү. Ал мени эч качан кароосуз калтырбайт. Ал мени эч качан кароосуз калтырбайт. Куранда Аллах Таала: «Эгер шүгүр кылсаңар, мен силерге ырыскыңарды сөзсүз көбөйтүп берем», – деп убада кылган. Мен Аллахка азыркы баардык берекелерим үчүн чын жүрөктөн ыраазычылык билдирем. Мен Аллахка азыркы баардык береке неаматтарым үчүн чын жүрөктөн ыраазычылык билдирем. Аллах мен үчүн ар дайым эң жакшысын жана эң кайырлуусун каалайт. Кудай мен үчүн ар дайым эң жакшысын жана эң кайырлуусун каалайт. Жараткан үчүн эч нерсе кыйын эмес. Ал кун фаякун, бол десе, ал дароо болот. Жараткан үчүн эч нерсе кыйын эмес. Ал кун фаякун, бол десе, ал дароо болот. Мен үчүн мүмкүн эмес көрүнгөн нерселер Алланын бир эле ооз сөзү менен ишке ашат. Мен үчүн мүмкүн эмес болгон нерселер Алланын бир эле ооз сөзү менен ишке ашат. Аллах мага байлыкты жана молчулукту оңой, жеңил жол менен берет, иншаллах. Мен максаттарыма ишенимдүү кадам таштайм, анткени Аллах мени менен. Аллах менин жолумду ачат. Аллах менин ырыскымды көбөйтөт. Аллах менин ырыскымды көбөйтөт. Мен бай болом жана муктаждарга көбүрөөк жардам берем, кайрымдуулук кылам. Өзүмдү ишенимдүү, жаңы мүмкүнчүлүктөргө ачык адам катары сезем. Өзүмдү ишенимдүү, жаңы мүмкүнчүлүктөргө ачык адам катары сезем. Менин акылым байлыкка, берешендикке жана өсүп өнүгүүгө гана багытталган. Менин акылым Байлыкка, берешендикке жана өсүп өнүгүүгө гана багытталган. Мен акча табуунун жаңы, таза жана адал жолдорун кабыл алам. Адал ырыскы мага жеңилдик менен келет. Мен таза байлыкты гана кабыл алам. Аллах жиберген ар бир берекени ыраазычылык менен тосуп алам. Ыраазы болгон сайын менин жашоомо дагы да көп жакшылыктар агылып келет. Ыраазы болгон сайын менин жашоомо дагы да көп жакшылыктар агылып келет. Акча менин жашоомо жакшы иштерди жасоо үчүн тынымсыз агып келет. Мен акча тууралуу баардык тынчсызданууну таптакыр унутам. Мен акча тууралуу баардык тынчсызданууну таптакыр унутам. Жараткан менин ырыскымдын ээси. Мен ага толук тобокел кылам, андан гана үмүт кылам. Мен акчага байланыштуу баардык коркууларды жана тынчсызданууларды кое берем. Аллах жалгыз ырыскы берүүчү. Аллах жалгыз ырыскы берүүчү. Ал мени эч качан кароосуз калтырбайт. Ал мени эч качан кароосуз калтырбайт. Куранда Аллах Таала: «Эгер шүгүр кылсаңар, мен силерге ырыскыңарды сөзсүз көбөйтүп берем», – деп убада кылган. Мен Аллахка азыркы баардык берекелерим үчүн чын жүрөктөн ыраазычылык билдирем. Мен Аллахка азыркы баардык береке неаматтарым үчүн чын жүрөктөн ыраазычылык билдирем. Аллах мен үчүн ар дайым эң жакшысын жана эң кайырлуусун каалайт. Кудай мен үчүн ар дайым эң жакшысын жана эң кайырлуусун каалайт. Жараткан үчүн эч нерсе кыйын эмес. Ал кун фаякун, бол десе, ал дароо болот. Жараткан үчүн эч нерсе кыйын эмес. Ал кун фаякун, бол десе, ал дароо болот. Мен үчүн мүмкүн эмес көрүнгөн нерселер Алланын бир эле ооз сөзү менен ишке ашат. Мен үчүн мүмкүн эмес болгон нерселер Алланын бир эле ооз сөзү менен ишке ашат. Аллах мага байлыкты жана молчулукту оңой, жеңил жол менен берет, иншаллах. Мен максаттарыма ишенимдүү кадам таштайм, анткени Аллах мени менен. Аллах менин жолумду ачат. Аллах менин ырыскымды көбөйтөт. Аллах менин ырыскымды көбөйтөт. Мен бай болом жана муктаждарга көбүрөөк жардам берем, кайрымдуулук кылам. Өзүмдү ишенимдүү, жаңы мүмкүнчүлүктөргө ачык адам катары сезем. Өзүмдү ишенимдүү, жаңы мүмкүнчүлүктөргө ачык адам катары сезем. Менин акылым байлыкка, берешендикке жана өсүп өнүгүүгө гана багытталган. Менин акылым байлыкка, берешендикке жана өсүп өнүгүүгө гана багытталган. Мен акча табуунун жаңы, таза жана адал жолдорун кабыл алам. Адал ырыскы мага жеңилдик менен келет. Мен таза байлыкты гана кабыл алам. Аллах жиберген ар бир берекени ыраазычылык менен тосуп алам. Ыраазы болгон сайын менин жашоомо дагы да көп жакшылыктар агылып келет. Ыраазы болгон сайын менин жашоомо дагы да көп жакшылыктар агылып келет. Акча менин жашоомо жакшы иштерди жасоо үчүн тынымсыз агып келет. Мен акча тууралуу баардык тынчсызданууну таптакыр унутам. Мен акча тууралуу баардык тынчсызданууну таптакыр унутам. Жараткан менин ырыскымдын ээси. Мен ага толук тобокел кылам, андан гана үмүт кылам.